Саламатсызбы, менин атым Сабатара. Могул библиотека STEM. Шашки, шахмат жакшы ойнойм. №1 мектебинде окуйм. Ушул мектепте кышкы каникул берген 13-үнө чейин. Менин бир досум бар, анын аты Эрхан. Ал өзү шашка менен шахматты ойнойт. Шашканы жакшы ойнойт, шахматты дагы биртке билет. Ошону үйрөтүп аткам. Өзү чоңойгондо жакшы шахматист болом деп ойлойм. Апам айткан, милициянын жанында китепкана бар деп, ушул жакта шахмат ойнойсуңбу деп. Анан келсем, мындай китепкана бар экен. Бул биздин Бакай ата райондук Сорокулов атындагы китепкана. STEM бул ыкма, анын англисче толук чечмелениши. Анан биздин улуттук китепкананын балдар жана жаштар китепканасы бар, Баян, ошолордун логотиби чагылдырылган. Биз тыгыз кызматташабыз да. Ушу STEM эмне жөнүндө сен досторуңа айтып берсең. Science, Technology, Technology, Engineering Engineering and Mathematics. And Mathematics. Эми мындан кийин эмне кыласың бул жака каникул бүткөнчө? Каникул бүткөнчө дагы шахмат болсо, дагы бул жака келем, ойнойм. Бир китептерди көрөйүн дегем дагы. Ийгилик.